Сүймөнкул агабыздын сүрөттөрүндө анын элибиздин, жерибиздин, көлүбүздүн, тоолорубуздун, талааларыбыздын ушунчалык сүйгөнү көрүнүп турат. Сүймөнкул агабыздын чыгармалары баардык кыргыз баласынын жүрөгүнө жакын. Анткени ар бир көрүүчү сүрөттөрдөн өзүнүн айылын, ошол жердин аксакалдарын, энелерин, жаштарын көрүп турат. Анын сүрөттөрүндө камтылган элес жердин табияты, айылдыктардын жашоо образы, эмгек адамдарынын элестери замандаштарыбыздын портреттери аркылуу бүтүндөй бир доордун көрүнүшү. Ошол доордун элеси жоголуп кетпей, живопись аркылуу урпактарга жетип жатканына ыраазы болосуң. Сүймөнкул Чокморов элибиздин залкар инсаны Саякбай Манасчыны төрт портретин тарткан. Аларды карап олтуруп, Саякбай атабыздай кемеңгер инсандын улуулугун өзүндөй залкар инсан гана сезе билет. Улуу сүрөтчү гана анын элеси менен кошо ички ааламын көрүүчүгө жетке алат деген ойго келесиң.